А, жана. Бисмилля, ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле биздин кадырман калайык журт, амансыздарбы? Урматтуу биздин жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн биз Ноокаттын Кара Таш деген айылында турабыз. Мына ушул Ноокаттын Кара Таш деген айылынан бир жакшы ушундай өзүбүздүн кыргыз жылкысы сатууга чыгып атыптыр. Бул негизи мунун ээси азыр өзүмө толук маалыматты берди, өзүм маалыматын берейин. Бунун, Мелис ака, бияка кайтара бересиз ушул жерлерде. Негизи жашы боюнча айта турган болсок, жашы 6 жаш дейт ээси. Анан дагы бул жерде улагына ээси айтат, өтө жакшы дейт. Мен ээси айтымында мен баардыгына жооп берем дейт. Улагы таамай дейт. Жогоруда айткандай, кыргыз жылкысы. Азыр мен сиздерге ушул жанынан дагы көрсөтөйүн. О, мына бул жогоруда айткандай сонун мына кыргыз жылкысы кара баягы. Мына ушундай токтотуңузчу, казыктарын көрсөтөйлү. Ээси айтымында өзүң маалыматты бересиң дейт. Эми өзүм колунан келишинче көрсөтөйүн. Туяктарыны, казыктары буюрса жакшы, туугандар. Биз экран бетине ээсинин байланыш номерлерин коебуз. Айда бериң, Мелис ака. Алыраак айдаңызчы. Өзүңүздөр ээсинен дагы дагы кенен маалыматты аласыздар. О, мына туугандар, көрөбүз. Машалла, мына. Болду, Мелис ака, айда бериң. Мына. Баасына токтоло турган болсок, баасы 3700 доллар деп атыптыр, туугандар. Эсине чалып көрөбүз эми, буюрса баары ишеничтүү деп атат, улагы дагы таамай деди.